Кыргызстандын тоолуу аймактарында үшүк жүрүшү мүмкүн. Мындай маалыматты Кыргыз гидромет борбору билдирди. Маалыматка ылайык, гидромет 19-апрелге чейин аба ырайы туруксуз болоорун, тоо этектеринде Нарын облусунун айрым аймактарында жаан карга айланышы, тоолуу райондорунда кар жаашы күтүлөөрүн билдирди. Мындай суук жайыттарда мал кармоону, автоунаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин кыйындатат. Жемиш бактарынын гүлдөрүнө, бүчүрлөрүнө, гүлдөгөн жемиш бактарына жерге отургузулган жашылчалардын үшүп калышына алып келиши мүмкүн.